Албетте, ар бир сатуу процесси бул баарыңыздар билгендей эле бул сиздин колуңузда болгон товарды же колуңузда болгон кызматты акчага алмаштыруу. Бирок бул процесс мисалы үчүн А-дан Б-га чейин көрүнгөн менен абдан көп тармакты камтыйт. Анын ичинде албетте бул ар бир сатуу процессинин максаты десек болот, ниети десек болот. Негизи колуңузда бар нерсени бүгүнкү болгон кумшекериңиз мисалы үчүн же алмаңыз бар же жумурткаңыз бар аны сатып акчага алмаштыруу эмес. Сиздин алган кардарыңыз сизге эртеңки күндө кайра кайтып келиш керек. Анан жада калса өзү кайтып келбей достору, туугандары, тааныш билиштин баардыгын эшитип келип сизден алдырыш керек. Ошондой максатта сатууну караштырыш керек. Биринчиси бул кардарга тейлөө көргөзүү. Экинчиси бул кардарды кайсы жактан таап келебиз, бул массалык маалымат каражаттары деп койсок болот. Үчүнчүсү бул кардар менен кардарды кантип сервис кылуудагы скрипттер деп айтабыз. Төртүнчүсү өзүңүздү өзүңүздү презентациялоо. Адан кийинки пунктубуз бул кардар менен сатуунун кандайдыр бир жолдору, анан ошонун баардыгын анализдеп кыла турган акыркы этектөөчү пунктубуз бул аналитика жана анализ. Сиздин кардарыңыз сизге келгенге чейин ошол маалыматты, образыңызды, репутацияңызды ар кайсы тааныш билиштерден биринчи ирет, анан кийин массалык каражат кызматтарынан ал пунктка кийин өтөбүз. Далилди биздеп келгенден кийин, сизге келгенден кийин сиздин көргөзгөн тейлөө кызматыңыздан билет да. Айырмасы жок, сиз бул сатууну кылып атасыз. Сиздин кызмат тейлөө деңгээлиңиз абдан бийик деңгээлде болуш керек. Босогодон баштап эле сиздин кеңсеңизге же сиздин сатуучу бөлүмүңүзгө келгенден кийин ошол жердеги ар бир болгон контакт жана орусча айтылгандай первое впечатление дейт го, биринчи болгон контактты сиз өмүр бою жою албайсыз деген ушундай бир теория бар. Ал негизи практикада дагы иштейт. Биринчи 40 секунд сиз жөнүндө кабыл алынган маалымат бул кардарыңыздын оюнда түбөлүккө чейин калган маалымат болуп эсептелет. Анан албетте кардар сиздин кеңсеңизге келгенден кийин сиз өзүңүздүн сатуучу катары сиз өзүңүздүн баягы кескөйлүгүңүздү көргөзүү максатында сиз дагы өзүңүздүн колуңуздагы жабдуулар даяр болуш керек да. Демек сиздин сырткы келбетиңиз, сиздин жылмайганыңыз, сизден аңкыган жыттарыңыз деги эле баардык нерсе ошол сиздин кардарыңыз чечим кабыл алууда абдан чоң бир бөлүкчөлөр болуп эсептелет. Сиз сатуучу катары ошол кардар менен тик көз караш, сылык мамиле, мисалы үчүн кофе чай сунуштап, кофе чай сунуштаган дагы бир эмеси бар, мындай психикалык метод десек болот. Кофе чай ичкенде ал мисалы үчүн ошол суу чаңкаган максатын эме канааттандыруу максатында эмес, а балким ал психикалык тармактан мындай жабык позада отурган адамды сиз ачасыз, анан кичине релакс болуп сизге ачылып сиздин суроолоруңузга тагыраак жооп берет деген максатта берилген бул кофе чай деп эсептесек болот да. Анан сырткары дагы бир ыкмалары бар, аны тагыраак чоңураак кылып ачып берсек болот да кийинки методдорда. Ар бир кардар менен сүйлөшүүдө сиздин максатыңыз 5 мүнөт, 10 мүнөт, 20 мүнөт, балким ар ким ар кандай алтындай убактысын сиз үчүн бөлүп атайын келгендиктен сиз ошол убакты максималдуу түрдө продуктивдүү өткөзүшүңүз керек да. Сиз максималдуу түрдө суроолоруңузду берип кардарга эмне керегин далилдеп чыгышыңыз керек, тастыктап. Анан ошол жолунда дагы сиздин бир гана шансыңыз болот жакшы бир ошол сураган объемду, сураган сапаттагы товарды берүүгө сизде бир гана шанс болот. Ошону унутпаңыздар. Интернетте, китептерде жазылган абдан көп теория бар, бирок бизде биздин менталитет менен биздин Орто Азияда менталитет, кыргыздын менталитети менен болгон иштеген нерсе бул тааныш билиш деген нерсебиз бар. Бул ошонун ичинде тааныш билиштен сырткары бул жердешчилик, бул тууганчылык, бул чогуу мектепти окуганбыз, чогуу университетти окуганбыз деген ар бир нерсе бул сиз үчүн мен айткандай бул дополнительный порт. Мисалы үчүн эки телефон келсе бири бирине сайганда мисалы айфонго lightning порт керек, андроидко USB порт керек деген сыяктуу эле сиз ошо келген кардарыңызга туура портту тандап сайышыңыз керек да. Эгерде сиз тааныбаган чочун киши келип туруп сизге жердеш болуп чыгып калса балким жердешчилик тармагына сүйлөшүңүз керек. Айтор бул жерде эң чоң айырмасы эмнеде болот? Мисалы үчүн сиз бул кардар менен иштөп жаткан максатында кийин кеткенде сиз аркасынан чалып ай Айбек байке кандайсыз, менен ала турган болдуңузбу деген учурда сиз эгерде сатуучу гана ролунда калып калган болсоңуз ал нерсе сиздин мамилеңиздерди, экөөңүздөрдүн мамилеңиздерди
кандайдыр түрдө бул ыңгайлуу эмес да. Кандайсың отторжение деп коет го баягы. Сиз чалганда улам эле ай бул мага сатам деген максатта чалып атат деген болот да. А эгерде сиз биринчи жолугушууда кызматыңызды көрсөтүп, тейлөөңүздү көрсөтүп, ошол учурда сиз Айбек Байке менен условно дос катары же жердеш катары же классташ катары мамиле түзүп калсаңыз, сиз эртең чалган сайын бул сиздин экөөңүздөрдүн болгон мамилеңиз формалдык эмес мамилеңиздерди чыңдоо максатында болот. Демек мен айтам, туура порт тандадыңыз да, ошондочу. Ошол учурда сиздин сатууңуздун баягы шансы көбөйөт десек болот. Бул нерсе практикада көргөзүлүп келе жатат да. Кардар, мисалы үчүн, биринчи контакт кылгандан кийин, бул чалабы же интернеттен жазабы, балким ошол этап кийинки этапка өтөбү, мисалы үчүн, кийинки этапы балким бул интернеттен жазгандан кийин бул балким чалуу этапы, баягы классикалык түрдө. Чалуудан кийин бул жолугушуу этапы. Анан ар бир этапта биз аналитиканы жүргүзүп, канча пайызы кардарлардан ошол жака өтүп атат, анан канчасы өтпөй кетип калып атат, биз ошонун кол алдыбызда билишибиз керек. Демек бул эмне максатта керек? Сиз колдонгон мисалы үчүн 5 каналдан тартып аткан болсоңуз, ошол 5 каналдын 2 каналы иштеп, 3 каналы балким иштебейт. Жөн эле сиздин акчаңызды сорап аткан каналдар болушу мүмкүн. Ошол каналдарды сиз жокко чыгарып, 2 канал менен көбүрөөк басым жасап, кайра кардар тартуу максатында эсептелет да. Албетте, сатуу процесси биздин коомчулукта көп адаштырышат. Сатуучу менен операторду балким же реализаторду адаштырышат. Сатуучу деген инсан бул абдан көп тармактан билими бар инсан. Маңдайыңызда отурган сиздин өнөктөшүңүздү, сиздин кардарыңызды кызыктара ала турган инсан болуш керек. Ошон үчүн сиз сатуучу болсоңуз, сиз сатууга тешиңиз бар инсан болсоңуз, сиз адай бакылактан баштап көп тармактуу жалпы бир темаларга алып баруучу ой жүгүртүүңүз бар болуш керек. Сиз психологияны билишиңиз керек, сиз балким тилдерди билишиңиз керек. Ошондой масштабтагы инсан болушуңуз зарыл. Анан албетте ошол үчүн өзүңүздүн алдыңызда өзүңүздүн билимиңизди жогортуу максатында иштешиңиз керек. Сиздин өзүңүздүн кесипкөйлүгүңүздүн жогортуу максатында иштешиңиз керек. Ошол себептен баардыгыбыз умтулсак, ийгиликке жетишебиз деген мен тилегим бар. Рахмат чоң.